Салам достор, сиздер менен интернет жаңылыктары каналы. Бүгүн сиздерге жарык маанай тартуулап, бүгүн бир эме көрсөтөйүн деп эле видеоролик 2-3 күн мурун эле чыккан видеоролик экен. Аябай интернетте, кыргыз интернетинде айрыкча аябай популярдуу болуп атат. Ошол видеону сиздерге азыр бир чекесин көргөзүп берейин. Эмне тууралуу болуп атат экен. Так, карап көрсөңүздөр. Үнүм ичине азайтып эле коеюн. Үн андай эле эмес жок экен. Так, ана желек түшүп калды көрүнүздөр. Желек түшүп калды бул жерге. Мында бир бала жөнөдү. Ошону алып койгону. Просто музыкасы менен көргөндө аябай мындай толкундануу эме болот экен. Монтажлаган адам дагы жакшы аябай монтаждаптыр. Желекти көтөргөнү көрүнүздөрбү? Аябай. Бул тууралуу эмне дегим келет? Интернетте аябай талкуу болуп атат. Типа эме дегенчи, жанагы кыздарды ордоп, кыздарды уруп, кайта патриотпуз деп өзүнүн видеого тартып чыгарып аткандары жөнүндө сөздөрдү көп жазышыптыр. Типа эме деп ал ошол кыздарды урган адамдар патриот эмес, ушундай кылып кыргыз мамлекетинин желегин хотя бы көтөргөн адам болсо, кичине кыргыз элине кичине жардамы тийген адам болсо, ошол патриот депчи. Ошол тууралуу өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди биздин видеонун астына жазсаңыздар болот. Биз ошол жерден биз да талкуулайбыз, биз дагы оюбузду жазабыз ошол жерге. Элдердин оюн уккум келип аткан эме депчи. Дагы эмне максат менен Кыргызстанды көтөрсөк болот, кандай максат менен көтөрсөк болот, дагы бир мындай жаштардын бир планын же болбосо жаштардын бир ойлорун ойлоп тапсакпы өзүбүзчө. Силердин ойлоруңар кандай ушул тууралуу? Ошол ойлорду азыр жазсаңар, биз мисалы мындай бир өзүнчө кыргызча портал же болбосо кыргыздардын жаштары тууралуу бир сайт түзөлү, же кааласаңыздар ошол жерде бир мындай форум түзөлү дагы ошол жерде талкуулайлы. Ошол тууралуу дагы сиздерге көп мындай нерселерди айткым келип жүргөн. Ошолорду бүгүн биздин видеонун астына жазабыз дагы комментарийлерди бир күн ичинде жетишпей калсаңыздар, ал комментарийлерди деле кийинки видеолордо окуп көргөзгөнгө аракет кылам. Бирок бүгүн бир күн ичинде жазылган комментарийлерди окуп көрөбүз дагы. Кандай ой пикирлер болот, кандай сунуштар болот, ошолордун баардыгын окуп көрүп, керек если зарыл болгон болсо биз сайт ачабыз, бир форум, кыргыз форум деген. Ошол жакта жаштардын өзүнчө мындай одноклассник сыяктуу кылып талкуулап, обсуждение кылып, кыргызча дегендей баардыгын, балким дагы бир канал ачабызбы, кыргыздарды мындай жакшы жака үндөгөн, жакшы жумуштарга үндөгөн, баягы мурун окуган кездерде билип калсаңыздар керек, эме деген бар болчу. Мен жакшы эстей албайм, бирок Тимуревцев дегенби, ушундай, короче, карыган айылдагы эле балдар чогулуп алышып, карыган үй бүлөлөргө жардам беришет эле да. Ошондой сыяктуу мындай социалдык жардам түзө турган балким форум ачабызбы, могу Россияда жүргөндөр, Кыргызстандагы мындай эмелер, жаштар биригип турупчу. Ошол интернет аркылуу бириксек, менин оюмча аябай көп эме болот го дейм да, мындай адам көбөйөт го деп. Ошон үчүн биздин каналга баарыбыз чогулабыз, комментарий жазабыз, каналга жазылабыз. Биз бул эле жаңылык менен токтоп калбастан, азыр бир экинчи жаңылыкка дагы көңүл бөлөлү. Дагы кандай интернетте кызыктуу жаңылыктар бар экен, ошолорду да карап өтөбүз. Айта кетүүчү нерсе, бул биздин экинчи интернет жаңылыктарыбыз. Ошон үчүн жакшылап тыңдап угуңуздар. Анан негативный комментарийлериңиздер болсо да, аларды жаза бериңиздер. Уже үйрөнүп эле калдым. Кечээ биринчи видео киргизгенден кийин уже баарына эле көнүп калдым. Негативный комментарий жазса деле уже мындай, кандай десем, уже ага көнүшө баштадым да. Ошол. Так, анда эмесе биз кийинки видеого кеттик. Мына достор, дагы бир жакшы жаңылык. Супер KG сайтындагы билесиздер, белгилүү журналист бала бир байке менен жолугуптур. Алар ушундай машина жасоо менен алектенишет экен. Бир Кыргызстандан Шумкар деген унаа чыгыптыр. Ошол Шумкар деген унаанын бет ачарын бизге Супер KG сайтынан видео чыккан экен. Ошол видеодо көргөзүп беришет экен. Ал видео Санжар Калматай деген байкенин каналын билесиңер. Ошол каналда чыгып калыптыр.
Ал видеодо ошол машинанын канча сомго бааланганын жана ошол машинанын кандай болуп чыккандары жөнүндө айтып берет экен. Биз азыр сиздерге кыскача коюп берели. Ошол видеону көрүңүз. Если жакса, ошол видеонун Санжар Калматай деген сайтка кирип, каналга кирип көрсөңүздөр болот. Так, Бөлөкчө сезилет экен ачык машина. Башкача сезилет экен, аябай. Сиздер дагы түшүп көрүңүздөр. Үлгүсү Шумкар. Чыккан жылы 2003 жыл. Чыккан өлкөсү Кыргыз Республикасы. Түсү көк. Кыймылдаткычынын көлөмү 2,8. Май чыгымдоосу 10 литр. Баасы өзүнүн айтымында 1 миллион сомго бааланууда. Тетиктери Mercedes-Benz жана Ford Focus унааларынан алынган. Максималдуу ылдамдыгы саатына 200 чакырым. мына достор, ушундай жашынакай машинаны жасап чыккан Кыргызстандагы жаран. Мындай жарандарды аябай колдошубуз керек. Менин оюмча, сиздер да көрүп өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди биздин видеонун астына жазыңыздар. Эмне ушундай адамдарды эмнеге колдой албайбыз, эмнеге ушундай адамдарды көтөрө албайбыз? Мамлекет тарабынан ушуларга жардам берсе, балким бизде Кыргызстанда машина, хотя бы машина бизнес боюнча көтөрүлүп кетсек дагы, кичине эл аралык брендке чыга турган болсок, биздин мамлекетке канчалык жардам тиет жана биздин мамлекетти канча эл тааныйт. Ошол эл тааныган сайын биздин мамлекет ошончолук статусу көтөрүлөт. Ошондой эле экономикасы да ошого жараша көтөрүлөт. Ошолорду да өзүңөрдүн оюңарды билгизип, эмне жетишпейт ошон үчүн ошолорду айтып, машина тууралуу өзүңөрдүн оюңарды бизге билгизсеңиздер болот. А биз болсо кийинки жаңылыкты көргөнү жол алалы. Сиздер ага чейин машинаны көрүп, Санжар Калматайдын сайтына, каналына кирип көрүп туруңуздар. Биз кеттик. Дагы бир кайгылуу жаңылык бар экен, достор. Бул жерде кече 10 майда эмеге чыгыптыр. Азаттык жазып чыгыптыр. Москвада токмоктун бир мигрант ажал тапты депчи. Ошол Москвада жүргөндөр да тынч жүрбөй, ар кандай жаңжалдуу болуп, кыргыздардын арасында элечи токмоктон да көптөгөн адамдар өлүп атат. Азыр бул жерде эмне тууралуу экен, азыр көрүп окуп көрөлүчү. Москвада жергиликтөрдүн токмогуна кабылган кыргызстандык Актан Касымов 2 майда каза тапты дейт. Жакындары анын улуттук жек көрүүчүлүктүн курмандыгы болгонун айтып, кылмышка шектүүлөр ракытка жаза аларын күмөн санашууда. Бул жерде мындай экен. Бул жерде кыргыздар тууралуу болуптур. Бул жерде улуттук жек көрүүчүлүктүн дегенде, значит, жанагы лысый деп аталгандар болуш керек, походу. Ошолордун эмесине кабылып калган го бала. Ошолордун арасына кабылып калган го. Орустарда дагы ошондой көп, чынында эле. Көбүнчө эле өзүңүздөр билесиздер, эмеде чыгат, жанагындай. Ушул апрелдин айларында көп чыгат. Апрель айларында көп чыгышып, ушул Гитлердин эмесине, туулган күнүнө карата көп чыгышат көбүнчө. Чыгышып, нацисттер деп коет. Ошолор аябай ушул биз тараптагы өздөрү айткандай эле, типа чуркаларды баарын эле жек көрүшөт. Өзүнчө чыгып, ошо патриот сезип, өздөрүн ошондой өлтүрүүгө, урууга аракет кылышат. Ушул тууралуу өзүңүздөрдүн ойлоруңуздарды жазсаңыздар, бири-бириңиздерди Москвада жүргөндө, алыс жерде жүргөндө кандай коргоо, бири-бирине жардам берүү тууралуу, ошол тууралуу дагы кандай чара көрсөк болот, баарын ойлоруңуздарды комментарийге жазабыз. Бул жерде азыр комментарийлерди окуп көрөлүчү, эмне деген комментарийлер келиптир. Жаңы комментарий бар экенби, жок экенби? Так. Бул жерде 2-3 кабар бар экен. Биринчи кабарын окуп көрдүк, экинчи кабар эмне жөнүндө болот экен? Макалалар бар дейт. Азаматтын айтканына караганда, күзөтчүлөрдүн бири украин тектүү, экинчиси орус жараны дейт. Ошол эле баланын эмеси экен. Так, анын туугандары айтымында Москванын укук улуттук кыйралары Москвада кыргыз диаспорасынын өкүлү Руслан Ишимов акыркы окуяларды сынга алып, бир мындай окуяларга сейрек учурай турганын билдирди дейт. То есть билдирди улуттаралык мамлекет тууралуу. Бирок чынында кыргыздарга көп эле андай эле тийишпейт, билбейм, анан кээ бирде учурап калгандарына кандай учурап калып атышат. Кыргыз жарандарына орустарча башка өлкөнүн жарандарына караганда кыргыз жарандарына более жакшы мамиле кылышат. Бул жерде түнкү клубка эмнеге барышат дейт, иштеп акча таап Кыргызстанда деле эс алса болмок дейт. 6 миллион элге 120 депутат эмне кереги бар дейт.
жөн эле бюджетти талаптанып эле жатышат. Кайран шорду элибиз дагы дейт бул жерде эме болуп кетиптир. Өкмөткө дагы тийиштүү сөздөр жазылып кетиптир. Ылдыйда дагы бир эме бар экен. Президент Атамбаев дейт башка СНГ мамлекеттердин башчыларынан айырмаланып, орус фашисттери тууралуу ачык айтты дейт. Көкжал киши деш керек дейт. Так, Барсбек туура айтат дейт. Англис, немис, француз тилин үйрөнүш керек дейт. Кор болбойлу, Россиянын өзүнө реформа керек. Биздин кыргыздар орус экономикасына колдон келген салымын кошуп жатышат дейт. Типа адамгерчиликтен башка эчтеме сураган жок деп Атамбаев туура айтты. Биздин президенттин бул ачык айткан сөздөрүн казактар, башкалар орус эле ошол эле орус сайттары тамшанып көчүрүп басып чыгып жатышат дейт. Так, жакшы сөз айттыр, значит, гастарбайтерлер дейт, не барасын темселеп дейт, өлөрүңдү билип туруп, не барасын, сени ал жерде эч ким күтпөсүн билип туруп, не темселейсиң дейт, түнкү клубда атаңдын башы барбы дейт, ошол жерде иштебейсиңби дейт, өз жериңде өлүп кетпей эле жүрөбүз го дейт. Кыргызстан барарын барып алып, өлүп алып, ким күнөөлүү деп суроо бересиңер, келгиле, баарыңарды өлтүрө электе, келгиле Кыргызстанга дейт, өзбек тажиктерге теңелбегиле, кайткыла дейт. Бир жагы достор, ошол артка келгениңерде эле жакшы, бирок кандай десем, баары Кыргызстандын баары келип алса, бул жерде мындай туура кайчылаш пикирлер да бар да. Мисалы, Кыргызстанда жумуш ордулары аябай эле аз. Мисалы, чын айтсам, могу Борборуста болушу мүмкүн, Оштун өзүндө болушу мүмкүн, экинчи Борборуста, Ош жеркесинде, же болбосо Бишкекте жумуш болушу мүмкүн. Таласта дагы жумуш боюнча жакшы деп айтышат, жумуш көп деп. Башка жергелерде, мисалы, Баткендин эли эмне жумуш кылышын билбейт. Дыйкан жумуш кылып деле жашаса болот деп айтышат. Дыйкан жумуш кылып жашаган менен жер налогу, тигиндей мындай налогуна по-любому акча керек болот. Мисалы, ошол дыйкан эле кылган дыйкан акчаларын сатайын десе, дыйкан бардык эмелерди эч ким албайт. Ала турган адам жок, сата турган адамдар аябай эле көп. Сатайын десе арзан дагы, айдатайын десе ошого кете турган каражаттар аябай эле кымбат. Ошо пайда түшпөйт, кайра зыянына кетет. Ошон үчүн айла жок Россияга барып иштеп жатышат. Биздин жарандар анда эле тура түшүнгөн жакшы. Ушул тууралуу ой пикириңиздерди биздин комментарийге аябай жазыңыздар. Балким ошол жерде талкуулайбыз. Сиздерге дагы кайчылаш пикирлер чыгат, ошолорго да түшүнгөнгө аракет кылабыз, түшүндүргөнгө аракет кылабыз. Биздин канал буюрса аябай жакшы канал болот. Бул башында башталып, эми жаңы башталып келатат. Күндөн күнгө жакшы информацияларды сиздерге жеткизип турганга аракет кылабыз. Кабарларды кыргызча айтканда, кыргызча эле айтайлы. Так, ошол. Анда эмесе биз өзүбүздүн бүгүнкү кабарларды жыйынтыктайбыз. Мен өзү эле узун кылбай эле коеюн дедим. 2-3 кабар болсо жетет. Бир күндө 2-3 жолу чыгарып турам видеону. Ошол 2-3 видеону кирип талкуулап, өзүңүздөргө жаккан жерлерин кесип алып, анан пикирлериңиздер болсо айтсаңар болот. Мондой жерин, пожалуйста, тартпай эле кой, могул жерин тарт деп мага да сунуш берсеңиздер, мен ошо сиздерге карап жаккан теманы көтөрөйүн. Ошол саламатта калыңыздар анда достор. Сиздер менен интернет жаңылыктары каналы болду. Биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Элдерге поделиться деген жерди басып таркатып коюңуздар социальный сайттарга. Анан жакса лайк, жакпаса дизлайк, биз андан капа болбойбуз. Пока.